Зарыл деди. Беш нерсени баалай бил, кадыр барктай бил, беш нерсе башыңа келбестен мурда. Биринчиси: жаштыгыңды каарыбастан мурда. Жаштык белиңде, колуңда күчүң бар, ар нерсени окууга, ар нерсеге даяр болосуң, баардык нерсеге мүмкүнчүлүгүң болгон кез. Жаштыкты баалай билели. Астында отурган аксакалдар да, урматтуу жаштар, араң басып бара жаткан, маршрутканын номерин көрө албай кыйналып жаткан аксакалды көрдүңбү? Көп көрдүм. Бирок ошону көрүп жаткан кезде элестетпейсиңби, бир күн ушул отурган аксакалдар да сен сыяктуу секелек кыздар, сен сыяктуу чуркап жүргөн жигиттер эле. Бирок бүгүн алардын белинде да, колунда да күч жок. Аттиң ай дейт, бирок жаштык кайра келбейт. Жаштыгыңды баалай бил. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тарбиясын алган сахабалар айтат: "Кимдин бүгүнкү күнү кечээки күн менен окшош болсо, ал жашоодон уткузду".